Бир киши Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип: «О Аллахтын элчиси, мага бейишти сурап бериң», – деп айтты. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эмне даярдадың, эмне даярдык көрдүң?» – деп сурады. Ошондо жанагы киши: «Көп деле жогорку бир деңгээлде даярдыгым жок, көп нерсем деле жок, бирок сизди жакшы көрүүнү, сизге болгон сүйүүнү даярдадым», – деп айтты. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ким кимди жакшы көргөн болсо, ошону менен бирге болот», – деди. Анас радиаллаху анху айтат: «Мына ушул хадисти уккандагыдай сүйүнүч башка убакытта болгон эмес», – дейт. Башка нерсеге мына ушул хадисти уккандагыдай сүйүнгөн эмес элек дейт. Аллах Таала Ыйык Куранда айтат: «Кул ин кунтум тухиббуналлах фаттабиуни юхбибкумуллах». Айт, эй Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, эгер Аллахты сүйүүчү болсоңор, мени ээрчигиле дейт, мени ээрчигиле деп айт. Көп инсандар Аллахты жакшы көрөмүн дейт, бирок Аллахты жакшы көрүү бул Аллах буйруган жана кайтарган нерселерге байланыштуу болот. Инсан Аллахты жакшы көрөмүн дейт да, Аллах кайтарган нерседен кайтпаса, Аллах буйруган нерсени аткарбаса, бул Аллахты жакшы көрүүчү пенде болуп эсептелинбейт. Жана ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөмүн дейт, бирок ал кишинин сүннөтүнө ылайык жашабаса, сүннөтүнө ээрчибесе, ал киши буйруган нерсени аткарбаса, кайтарган нерседен кайтпаса, бул инсан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөмүн деп доо кылуусунда өзү жалганчы болот. Аллаху алам биссаваб.